Жаңы форма ушу быйылкы жылдан баштап жаңы балдарга кийип баштады. Бул форманы негизи баягы разработка кылганда кызматкерлерге удобный болсун деп, жылуу болсун деп, атайын кышкы вариантын, жазгы, жайкы варианттардын баарын жетекчилик бүт ойлоп чыгарышкан. Өзгөчөлүгү, өзүңөр көрүп атасыңар, өңү кичине түзү башкачараак, башка биздин службалардан кичине өзгөчөлөнүп турсун деп, именно жол коопсуздугун камсыз кылуу кызматкерлериники кичине өңүн башкачараак кылдык. Андан кийин жанагы атайын отражать эткен полоскаларын кылдык. Бул деген кызматкердин кооптуу болбой, жакшы, баягы безопасный болуп машина Кооптуулугуна. Кооптуулугуна, безопасный болуп, машина тосуп атканда, биздики көбүнчөсү жолду кылып да, регулировка кылып атканда, жол кыймылын, жанагындай ар кандай жол кырсыктарын камсыз кылып атканда, ошону отражать этип турсун деп, кызматкер алыстан көрүнүп турсун деп, айдоочуларды дагы алыстан көрүп, заранее, мындайча айтканда, скоростун акырындап, ушундай чаралар көрүлсүн деп атайын разрабатываться этти. Жакшы, ар бир форманын өзүнүн убактысы бар. Бизде Ички иштер министрлигинде каралган жазгыныкы, жайкыныкы, кышкыныкы, мисалы үчүн да, өзүнүн убактылары бар да. Анан количествосу боюнча бизде мына шаардык, именно могу батальондо 257 кызматкер бар. Кызматкерлердин баарына эле форма таратылып берилип атат. Кээ бирлери отпускада жүргөндөрдү, выходнойдон чыккандарды, ар кандай эс алуулардан чыккандарды, атайын бизде материально технический часть бар, ошолор баарына эле жетиштүү болуп таратып берип атат. Мына азыркы пока мына кышкы сезон деп баарын кышкы сезон менен кийинтип атат. Жазгы, жайкы сезон келгенде сезон менен камсыз болуп атат. Атайын бизде каралган мөөнөттөр бар. Кышкыныкы кичине узагыраак, жайкыныкы, жазгыныкы, ол атайын мөөнөттөр менен, атайын каралган мөөнөт бар. Ал мурункудан эле калган убактысы боюнча ошо 2 жыл, 4 жыл, бир жылдык ушундай мөөнөттөр бар, ошого жараша.